мугалимдердин династиясы десем болот. Бардыгыбыз үй бүлөдө мугалимбиз. Санаторийлерге эс алганды каникулда жөнөтүп аттык. Жылда андайга жетишпейт элек да эми аз айлык менен. Анан азыркы учурда 24 саат менен 22 000 айлык алатам. Алар ошо мени сүйүнтүп атышат, айлык көтөрүлдү, ишке чыгып деп. Мурункудан көйгөндөн кийин неберлериме да шоколадка көбүрөөк тие турган болуп калды. 1200'den 6 балама 7000'den алам айына. Булара караганда азыр көбүрөөк таап атам да мен аз бай кемпир болот. Ошондой. Балдар эс алууда, бирок биз мугалимдер иштеп атабыз. Мен ушул шаардагы 5-чи мектеп, номер 5-чи мектеп, мектеп гимназиясында Бекмат Осмонов кызмат өтүп жатам десем болот. Ошо мектепте талап күчтүү, баягыдай эле окуучулар эс алууда, биз бирок бүтпөгөн каникулда бүтпөгөн иштерибизди бүтүрүп жана экинчи чейректеги сабактарыбызга уже даярданып баштадык. Жөнөкөй күндөрү только сабак менен алек болобуз да, сабакка даярданабыз, сабактарга даярданып келип, сабагыбыз менен эле күн бүтүп калат да. Анан ошого азыр каникул учурунда текшерилбей калган тетрадьтарыбызды текшеребиз, журналдарыбызды. Ар бир балага биз билим берүү жөнүндө талап өтө көбөйдү. Ошого жараша бизде азыр билим боюнча өтө талап күчтүү болуп калды да, билим берүү боюнча. Мен өзүм эле мугалим эмесмин, конечно, менин үйдө ата-энем, апам өзү мугалим, 45 жылдык стажы менен. Өзүм мугалиммин, андан сырткары жеңем мугалим, анан эжем дагы мугалим. Биз мындайча айтканда мугалимдик кесиптекти баардыгыбыз эле аркалап келатабыз. Жеңем дагы, апам өзү мугалим болгон үчүн биз дагы мугалим тарапты көбүрөөк байланыштырдык десем болот. Ооба, мурун айлык көтөрүлгөнгө чейин аз эле болчу эми баягы айлыгыбыз ошол мектептен эле чыкпайт эле да. Азыркы учурда саатыбыз дагы өзүбүзгө жарашыктуу, өзүбүз ушул даярданганга тууралап берди и плюс ал жактан сабагыбыз саатыбыз аз, бирок айлыгыбыз жакшы эле көтөрүлдү да мурунга байланыштуу. Анан азыркы учурда 24 саат менен 22 000 айлык алатам. Разницасы где то 10 000 и плюс саатым аз. Азыр мурун 5 күн иштеген болсо, мурун 5 күн 6 сабактан нагрузка менен иштесек, азыркы учурда 4 күн, бир күнүм выходной да, мындайча айтканда 4 күн нагрузка менен иштеп коем. И зарплата жакшы. Кубандырып атат, апам дагы бир жагынан сүйүнүп атат, биз дагы сүйүнүп атабыз. Анан мамлекеттен өтө мугалим тараптан мугалимдерге жакшы мындай кандай десем, мугалимдерге аябай көңүл бурулуп атат. Акчабыз жетиштүү болуп калды. Балдарга дагы быйыл балдарыбызды санаторийлерге эс алганды каникулда жөнөтүп аттык. Баардыгы очередь менен барып атышты неберлерибиз. Жылда андайга жетишпейт элек да эми аз айлык менен. Пенсиябыз аз болуп, азыр мына Кудайга шүгүр, өзүбүз эс алганы барып атабыз, неберлерим эс алганы барып атышат. Кудайга шүгүр, жакшы тиричилик. Кеңири жеп, балдар дагы кеңири ойноп күлүшүп барабыз деген жака барып атышат. Мектепте дагы, коллективте дагы эс алганы чыгабыз өзүбүз. Көлгө барып атышат, Коскор аталарга эс алып, өзүбүздүн курорттордо барып атабыз. Жөн эле природага, каралмаларга чыгып өзүбүз эс алып атабыз. Бул дагы биздин ушул мамлекеттин кам көргөндүгү, айлыгыбыздын көбөйгөндүгү, ошого жетишип эс алып атабыз да. Коллектив дагы бир жака чыгарыш кыйын болуп калган мурда. Азыр Кудайга шүгүр, жакшы.
Мен дагы ошо апам иштеген мектепте иштеп жүргөм. Азыркы учурда ушу кичинекей 6-нчы балам төрөгөнүмө байланыштуу декретте үйдөмүн. Азыр жакын курбуларым иштеп атышат, алар дагы. Алар ошо мени сүйүнтүп атышат, айлык көтөрүлдү, ишке чыгып деп. Анан буйруса эми мен дагы эмки жылдан сентябрь айынан чыгайын деп пландап жатам. Мурун азыркы айлыкка караганда мурунку айлыкка караганда азыркы айлык эки эсе көбөйдү деп сүйүнтүп атышат эми. Жөлөк бул мурун алчу элем. Анан иштегенде албай калдым. Анан иштебей отурганда азыркы малды алып атам. Иштегенде албай калабыз да. Азыр мурун ар бир балама 800 болчу, азыр 1000 болуп калды да ар бир. 1200 6 балама 7000 алам айына. Үйдө отурганда ал деле чоң жардам. Жок дегенде ага чейин 800 деле алып сүйүнүп алып жүргөнбүз. Азыр эми ошо 6 балам бар үчүн 7000 көбөйүп калды. Жеңем да чыгып калса үйдө почти 100000 жакын зарплата келип калса керек. Кошулгандачы. Жакшы, азыр ай сайын 20-25000 апам канча алат сиз апа? 24000. 22000 ушунт апам ушун жеңем деле 22000 алса, примерно 70000 барып калат экен да, жакшы. Бул деген өзүбүздүн жерибизде, өзүбүздүн элибизде Москвада деле квартира төлөп салган акчабыз 15000-20000 болушу мүмкүн. Бул жерде өзүбүздүн элибизде, өзүбүздүн балдарыбыздын жанында аябай чоң жетишкендик бул деле. Жакшы. Мына Кудай кааласа мына бала чака менен отурам, неберелерим, келинчи кемпирим, неберелерим, келинчек эме, келиним. Буну баарысы неберелерим, 14 неберем бар. Кудай кааласа Чевере көрдүк жакында. Алла таалам күчү менен ушинтип чеверели болуп сүйүнүп отурабыз. Анан алган пенсиябыз көбөйүп, азыр мурункудан көбөйгөндөн кийин неберелериме да шоколадка көбүрөөк тие турган болуп калды. Шоколад жешет, мороженое жешет, йогурт ушундай чупа-чуп жеше турган болуп калышты. Мурун жакшы эле кошулду мага. Ошол ушу тирекчилик менен жүрөбүз. Мал кел, неберелерди садикке апар, мектепке апар. Кечинде кайрап кел, ушул тирикчилик өтүп атат Кудай кааласа. Буларга караганда азыр көбүрөөк таап атам да, мен азыр бай кемпир болуп атам. Ошондой продукты жагынан камтам болбогула деп коем. Бизде өзүбүздө мектепке мындай доставщиктер келет, заказ берип коебуз, картошка, пияз, ун, үйүбүзгө чейин алып келип беришет. Анан айлыктан берип коебуз. Айыл апаларга мындан мен төркүнүм алыс, Баткенден келгем. Анан Баткенге да кеңири барып калдым. Өзүм була алышка мен акча сурабайм, балдардан сурабайм, өзүм айлым кеңири жетет. Кеңири чачып туугандарым баарын кабар алып анан келем сүйүнүп. Анан өзүм дагы көңүлүм жай, балдарды кыйнабайм. Эми анча мынча бензинге да беришет го, эми ошентсе дагы өзүм айлыгым өзүм да, эсеби жок. Чачып бир туугандарыма эмнеси белекбекчиликтерди кеңири алып барып келем. Ошо. Үйдүн көркү гүл демекчи, ушу гүлдөрдү карайбыз айрыкча жайын кышын. Кранттан суу чыкпай калганда дагы кудуктан ташыйбыз. Аяктан бияктан күнүгө иша кылып суу ичет да биздин гүлдөрүбүз. Ошон үчүн мына күзгө чейин жаркылдап жакшынакай болуп турат. Андан тышкары жакшынакай огородубуз бар. Ошо сууну аз иштетет деп жаңы кейип салганбыз. 15 түптөй жаңыбыз бар. Ошондон жакшы жылда балдар. Алма бар. Тынчтыкты каалайбыз. Мен неберелерим үчүн абышкам экөөбүз переживать этебиз. Ушуларга да жакшы келечек болсун, жакшы жашасын, жакшы окушсун деп ушу. Заманыбыз тынч болсун, Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн, биз дагы алдыңкы мамлекеттер катарына кошулалы.